Бул ээлери кимдер? Мына ошо сурап келип, мына сат деген учурлар болобу? Баалары канча? Сат деп келген учурлар көп эле, анан баалары кымбат да, баалары кымбат аябай эле. Сыр болбосо айтсак болобу, канчадан башталат? Эми баалары 10 000 доллардан өйдө тайлары, чоңдору андан кымбатыраак кетет. Эми сатып алам деп эмеси жеткендери сатып алышат, ошондой. Казакстандан да келип сураган учурлар болобу? Келген казактар, могу көчмөндөрдүн алдында келишкен, эки атты сурашкан, анан берген жокпуз, саткан жокпуз намыс үчүн. Сыры болбосо кайсыл аттар, анан канча акча сунушташты? Могул тор атты сурашкан, тор атты. Анан бир эки ат бар, ошо экөөнү сурашкан. Акчаларын айтпай эле коеюн эми. А так келип, ушул жерге келип минишип, жактырып, аттарды алабыз, бергиле дегенде, анан берген жокпуз. Эми казакка барып ушул аттар чуркап кетсе, анда намысты коргой эле коюш керек го дейм. Намыс үчүн берген жокпуз. Бирок көп эле сунушташса керек эми акча жагынан. Сунушташты, жакшы эле акча беришти.